Бүгүнкү биздин темабыз климаттын дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы өзгөрүүсү. Силер радио, телевизор, интернеттен деле угуп атасыңар. Азыркы мезгилде биздин планетабызда эң эле бир көйгөйлөрдүн бири бул климаттын өзгөрүүсү. Климаттын өзгөрүүсү адамдын баласынын жашоосуна түздөн түз таасир кылган факторлордун бири болуп саналат. Жана азыркы мезгилде климат өзгөрүлүп, силер өзүңөр деле көрүп жатасыңар. Кышында бизде адаттагы кыштагыдай болбой, мурун кар жаап, калың кар жаап, суугураак болчу. Азыркы мезгилде кээ бир жылдары даже аба ырайы жылуу болуп, кар жаабай, кээ бир жылы жааса да быйылкы жылдай кар катмары жука болуп, бат эле эрип кетип атат. Мына бүгүн дагы күн тийип, ачык болуп, кар, муз эрип атат. Аны байкап атасыңар. Анан бул климат дүйнө жүзүндө, жалгыз эле дүйнө жүзүндө өзгөрүлбөй, ошондой эле биздин Кыргызстанда да өзгөрүлүп атат. Эгер дүйнө жүзүндө силер байкасаңар, кээ бир жерлерде ташкындап суу каптоолор болуп атат, өрт болуп атат, кургакчылык каптап атат. Мына 2021 жылы кургакчылык каптап бардык жерде. Мына адамдардын жашоосуна оор залакасын тийгизди. Мына айыл чарба иштерин өткөрүүгө, мал багууга, чоң тоскоолдуктарды келип, мисалы үчүн чөп даярдоодо былтыр чөп даярдоо проблемасы Кыргызстанда аябай оор болду. Ошондой эле бул кургакчылык, былтыр кургакчылык катуу болуп, өсүмдүктөрдүн түшүмү азыраак болду. Аны сиздер да байкасаңыздар керек. Быйыл жаан-чачын көп болуп, ошого жараша өсүмдүктөр да жакшы өстү. Бул адегенде бул проблеманы кароодо биз аба ырайы жана климат деген түшүнүктөргө жана ортосунда айырмачылыктарга кайрылсак болот. Белгилүү бир учурда, белгилүү бир жерде метеорологиялык чоңдуктар жана кубулуштар менен мүнөздөлгөн атмосферанын абалынын үзгүлтүксүз өзгөрүүсү аба ырайы деп аталат. Мына бүгүн карасак, аба ырайы күн тийип турат, жылуу болуп турат. Белгилүү бир жерге мүнөздүү болгон көп жылдык мезгилдин ичиндеги аба ырайынын орточо шарттын режими климат деп аталат. Ал негизинен климаттык карталар менен мүнөздөлөт. Мына сол жагында аба ырайы көрсөтүлсө, ал эми оң жагында климаттык картада климаттык алкактар көрсөтүлгөн. Климатты пайда кылуучу процесстер, климатты пайда кылуучу жалпы процесстерге жылуулук менен нымдуулуктун алмашуусу, атмосферанын циркуляциясы жана башкалар кирет. Климаттын негизги мүнөздөмөсү белгилүү бир жерден аба ырайы көп жылдык байкоолордун натыйжасында аныктайт. Мындай байкоолордон аба ырайындагы бардык өзгөрүштөр, алардын мезгили менен кайталанышы өз ара таасири белгиленет. Климаттын ар кандай болушу географиялык шарттарга тыгыз байланыштуу болот. Мына сол жагында атмосферанын жалпы циркуляциясы деп көрсөтүлгөн сүрөт мында көрүнүп турат. Сызык стрелкалар менен аба массалары кайсы жактан келет жана аба кандай которулат. Түндүк жана түштүк жарым шарында. Ал эми бул ортоңку сүрөттө болсо климатка мындан тышкары жанагы
океанда, деңиздерде болгон жылуу суу агымдары кирет, жылуу муздак суу агымдары кирет. Мына Гольфстрим деген жылуу агымы бар. Ал Европада жумшак климатты пайда кылат. Сиздер билесиздер, мына Европада эгер бизде жайында футбол ойносо, аякта кыш мезгилинде ойнолот. Себеби кыш мезгилинде аба ырайы мындай салкыныраак болуп, ыңгайлуу болот. А жайында нымдуулук жогору болуп, температура жогору болуп, тиги футбол ойногонго мындай кыйынчылыктар да алып келет. Мына азыркы өтүп аткан Катардагы дүйнөлүк чемпионаттагы ошо ыңгайлуу климаттык шартка байланышканда, мына азыр 27-28 градус жылуулук болуп турат да аякта. А жайында 52 градус ысыкка чейин болот температура. Ал кезде жайында футбол ойногон мүмкүн болбойт. Анан кийинки оң жагындагы сүрөттө силер байкап турасыздар, бул жерде нымдын алмашуусу көрсөтүлүп турган. Бул жерде суулардан, деңиздерден, жерден буулануу болот дагы. Анан атмосферага ным буу түрүндө барып, булуттар пайда болот. Анан кайра булуттардан жаан-чачын жаап, тиги кайра агын суулар пайда болот. Бул температуранын өсүшүн байкоо жүргүзүлгөндүн негизинде тиги температуралар жогорулап кетти да акыркы мезгилде. Мурунку жылдарга караганда, мисалы үчүн 1975 жылга караганда аябай кескин түрдө температура жогорулады. Муну атмосферанын жылуулануусу деп айтылып атат да, ошо термин колдонулуп атат. Мына сиздер бул графикте көрсөтүлгөн 1975 жылга чейин термелүү түрүндө байкалса, ал эми 1975 жылдан баштап температура аябай кескин түрдө өсө баштады. Бул эмнеден пайда болгон? Бул адамдын баягы ишмердүүлүгүнө байланыштуу. Мына мисалы үчүн от жагуу, машина айдоодо өзүн жылытуу, ошол процесстерде мисалы үчүн күйүү процесси колдонулат да. Ошо негизинен атмосферага булгануучу газдар келет дагы, атмосферада парник эффектиси пайда болот. Аны сиздер билесиздер, Муну мен эми кыскача эле айтып коеюн. Анан кийин талкууга келгенде сиздер мени сурасаңар болот. Тагыраак айтып берейин. Анан могу жерде көрсөтүлүп турат, что 2008 жылга чейин температура 0-дөн 174 градус Цельсияга жогорулады деп. Бул глобалдык температура. Бүт жер жүзү боюнча. Температуралар ар кайсы континенттерде ар кандай болду. Кээ бир мамлекеттерде жогору болду. Температуранын өзгөрүлүүсү же болбосо климаттын жылуулануусу. Могуреки сүрөттө көрсөтүлгөндөй Африкада аябай кескин түрдө температуралар өзгөрүлдү. Сиздер байкасаңыздар да болот. Баягы интернет маалыматтарда деле жазылып атты. 52-56 градус Цельсияга чейин температура жетип атты бул жакшы айлардачы. А бизде мисалы үчүн 42, 43, 44 градуска чейин, мисалы үчүн Өзбекстанда 48 градуска чейин температура жогорулады. Анан бул жерде андан кийин немелер
бул Евразияда болду, Европада, ал эми жайыраак температура боореки Австралияда өзгөрүлдү, жана түштүк Америкада өзгөрүлдү. Мына бул жерден баягы ар кайсы континенттерде баягы орто эсеп менен биз алабыз да, 0,170 градус Цельсия жогорулады деп. Ал эми бул графикте бул Кыргызстанда 1885 жылдан баштап 2010 жылга чейин температуранын өзгөрүүсү. Могу жашыл цвет менен тренд көрсөтүлгөн. Ошол убакыт боюнча тиги 1885 жылдан 2010 жылга чейин. Ал эми могуреки кызыл цвет менен акыркы 50 жылда кандай өзгөрүлдү, кызыл түстүү цвет менен. Анан могуреки кара түстүү цвет менен акыркы 20 жылда температура кандай жогорулады. Анан сиздер деле бул интернеттен, телевидениеден деле байкасаңыздар болот. Буга чейин болбогон неме температура жогорулады деп айтылат да. Анан могуреки акыркы 10 жылдагы температуралар мурунку байкоо жүргүзүлгөндөн баштап убакыт эсептелинет да, мындай температуралар жогорулаган эмес. Анан мына могу Кыргызстандын ар кайсы жерлериндеги абанын температурасынын өзгөрүлүүсүнүн ылдамдыгы. Бул 10 жылга да канча градус Цельсия жогорулады деп турат. Мына көлдүн тегеретинде температуралар көп деле өзгөрүлгөн жок. 0,1, 0,2 градус 10 жылга неметилди. Ал эми могуреки чүйдө 0,4, 0,3 температуралар ошол ылдамдык менен өзгөрүлдү да. Мына могуреки Жалал Абад областынын Ош областында да ошондой болду. Ал эми могу Нарын областында 0,2 градустан, анан могу көпчүлүк жерлери эми Нарындын бул изилдөөгө кирбей калыптыр. Аякта деле температуралар мындай кескин түрдө өзгөрүлгөн жок, башка немелерге караганда. Мына ошол 170 жылдын арасында глобалдык жылуулануу деп коет. Эмне үчүн 1880 жыл алынган индустриалдык заман ошондо пайда болгондо баягы мануфактуралар, заводдор, фабрикалар баягы иштей баштаганда, анан алар иштегенде баары бир булганчу газдар чыга баштаган, баягы таш көмүр жагыла баштаган, отун жагыла баштаган, анан атмосферага көмүртек чыгарыла баштаган да, көмүр кычкыл газы чыга баштаган. Анан ошонун кесепетинен бул абанын температурасы жогорулай баштаган. Тиги табигый процесстерден тышкары кошумча антропогендик фактор деп коет, адам баласынын ишмердүүлүгү. Мына бул биздин азыркы тапта болуп аткан температуралар мындай мурунку тиги 500 биздин планетада 500 миллион жылдын ичиндеги абанын глобалдык температурасынын өзгөрүлүшү могул 9-сүрөттө көрсөтүлгөн. Мында сиздер бореки акыркы жылдары ошол мурунку 500 миллион жылдын чегинен чыга элек.
Бул кайсы маалыматтардын негизинде силер деле суроо беришиңер мүмкүн. 170 жыл байкоо жүргүзүүлөр болсо, анан бул калган маалыматтарды кайдан алдыңар деп. Бул маалыматтар негизинен моореки өсүмдүктөрдүн, жаныбарлардын калдыктарын, анан мөңгүнүн неме изилдегенде керин деп коет. Мөңгүнүн образеси алынат да, аны изилдөөлөргө радиоуглерод методу бар. Ошого неметип, ошо баягы муздардын көңдөйчөлөрүндө мурунку аба сакталып калган да. Ошо мурунку абанын составы менен анан ошо илгери мындан 1000 жыл мурун кандай температуралар болгон, ошону тиги далилдейт да. Анан жанакы биологияны өтүп атасыңар, ботаниканы. Дендрохронология деп коет. Мисалы үчүн арчаларды, көп жыл өскөн бактарактар бар да, ошону таарып, ошондо шакекчелери бар. Мындай таарып алгандан кийин анан жылмалап неметкенде шакекчелери бар. Ошо шакекчелердин негизинде абанын температурасы кандай болгон, 200 жыл мурун, 500 жыл мурун, мисалы үчүн эквалит деген жыгачтар бар да, немеде экватордо өсөт. Ошолордун жаштары аябай чоң да, ошолордун негизинде температуралар неметкен. Анан мөңгү, анан моореки өсүмдүктөрдүн чаңчалары да болот да. Ошолор өсүмдүктөрдүн чаңчалары жерде болуп, баягы ошо ушул убакка чейин сакталат экен да. Анан ошону анализдеп көрүп, анан ошонун кандай өсүмдүктөр өскөн жерлерде, мисалы үчүн көлдө же нарында же чүйдө же таласта деп, анан момда жылууну жактырган өсүмдүктөр өссө, анда естественно атмосфера момдай жылуу болгон, нымдуу болгон, жаан көп жааган, тигиндей мындай деп божомолдор курулат да. Анан момундай немелерде реконструкция деп коет. Ушундай графиктерди түзгөнгө жардам берет. Анан түшүндүңөр, моореки азыркы мезгил Голоцен, ошол мезгилде мына чегинен дагы чыга элек деген маалымат болуп атат да. Ал эми бул кызыл бул 2100 жылдын аягында кандай болот? 2050 жылы кандай болот? Ошо точкалар менен прогноздор деп коет да. Прогнозго дагы кайрылабыз. Түшүнүктүү, моореки 500 миллион жыл эмне үчүн алынат? Себеби геологиялык издер бар. Минералдардын ошонун баягы возрастын определять этип, жашоо убактысын. Анан момундай баягы ар кайсы Голоцен, Плейстоцен, Плиоцен, Миоцен, Эоцен деп мезгилдерге бөлүнөт да. Бул геологиялык издер боюнча. 500 миллион жыл ары биз эчтекени билбейбиз. Себеби издер жок. Аныктайлык мурун кандай болгон деп. Просто эле баягы адегенде жер баягы аябай ысык газдардан турган, мындай эритилген кошулмалардан турган бир өзүнчө бир планета болчу деп, анан кийин ал муздап, анан атмосферада баягы ар кайсы газдар, адам жашоосуна зыян келтирүүчү газдар пайда болгонда, анан акырындык менен кээ бири асманга, космоско кетип, кээси жерге түшүп, анан немелер пайда болуп, баягы суу, кислород пайда болуп, деңиздер пайда болуп, жаандар, суу жерге жаан түрүндө жерге түшүп, анан сиздер билесиздер, ошо баягы сууда эң жашоонун эң эле биринчи сууда пайда болгон. Балыктардын мурунку немелери. Анан ошентип өзгөрүлүп туруп, анан
деңиздерден кургакка чыгып, кургакта жашап, анан баягы көп өсүмдүктөр көп болгондуктан жана чоң жаныбарлар жашап, динозаврлар, протерозавр тигиндей мындайлар жашаганда, анан ал мезгилде өтүп, баягы климат өзгөрүлүп, жашоо шарты өзгөрүлүп, алар өлүп калышып, анан баягы алардын бир жерде топтолушу, мисалы үчүн нефти пайда болгон, органикалык нефти пайда болгон. А кайсы жерде өсүмдүктөр көп болуп, ошол жерде баягы жер астында пресс болуп, кысылуу болуп, процесси болуп, таш көмүр пайда болгон. Немелер, чытырман токойлор болгон да, савана, джунглидей токойлор. Анан ал жерде таш көмүрлөр пайда болгон. Даже азыркы мезгилдерде таш көмүрдө кээ бир өсүмдүктөрдүн издери калган. Анан кийинки бул геологиялык, ботаникалык немелерден кийинки бул таянычу нерсе бул мөңгүлөр. Мөңгүлөрдө чоң сырлар жатат. Баягы азыр тетиги мөңгүгө барып, мындан 1000 жыл мурун же андан аркы жылдарда болгон баягы керин бурит этип, анан скважина бурит этип, ошондон алып, аны изилдешип, радиоуглерод методу менен, анан реконструкция кылышканда, мына могу жерде берилип турат, могуки 10-сүрөттө. Температуралар кандай болгон, могуки биздин доорго чейин 20 000 жыл мурун кандай болгон температура, 10 000 жыл биздин доорго чейин, анан биздин доордон башталып кандай температура өзгөрүлүп келген, могураки 1700 жылдан баштап кичи мөңгүлүү доор пайда болду да. То есть биздин республикада башка жерлерде климат баягы муздап, кайра мөңгүлөр пайда болгон. Анан баягы атмосфера жылууланып кетип, мөңгүлөр кайра артка чегинип кетишкен. Бирок жерлер түз бойдон калган. Анан могу бизде могураки Тянь-Шаньда деле мөңгүлөр көбөйгөн, муз көп каптаган, же болбосо мөңгүлөр тартылган, кайра мөңгүлөр деп ошондой термелүүлөр болгон. Мисалы үчүн тиги могураки Нарын областында, биздин жанакы Ысык көл областынын сырттарында мындай рельеф, мындай жылма. А могу биз тарап биякта экзогендик процесстер дейт, жаандар көп жаап, тиги немелер болгондо, жер процесстер, көчкүлөр болгон, экзогендик процесстер суу менен желген, жанагы ошонун негизинде бияк рельеф мындай текше эмес да. Тоолорубузда мындай учтары учтуу, чыгыш оор. А тиги бул тоонун ар жагында ошо мөңгүлөр, илгерки мөңгүлөрдүн жасаган иши мындай рельефти түздөгөн. Түшүнүктүү, Анан могу жерде температуралар илгери төмөн болгон, анан кийин температуралар жогору болуп, нормадан жогору болгон. Мына бул жерде билинип турат, 1943 жылдан баштап температура жогорулай баштаган. А эң эле немеси жогорулаганы бул көзгө көрүнүктүү 1975 жылдан баштап. Ошондон баштап биздин планетада климаттын жылуулануусу болуп атат деп бардык жерде айтылып атат да.
климаттын жылуулануусунун кесепеттери. Мына океандын деңгээлинин жогорулашы көрсөтүлгөн. Азыркы мезгилде мурунку кылымдын башташынан баштап азыркы мезгилге чейин 30 сантиметр жогорулады. Бирок боореки климаттын жогоруланышы океан деңгээли 1 метр көтөрүлөт деген божомолдор бар. Эгер 1,5 метр жогору көтөрүлсө, анда көп шаарлар суунун астында калат. Мисалы үчүн Владивосток, Санкт-Петербург, Сидней жана Австралияда. Азыркы мезгилде деле жанакы Тынч океанда мамлекеттер бар. Алар Австралияга кайрылышкан. Биз жылдан жылга сууга чөгүп атабыз. Эгер жардам берсеңер, биз силер жакка көчүп барсак болот эле деп. Таптакыр жашоо баарын суу каптап калса десе, Австралия мамлекети макулдугун берген. Мына ошондой эле немеде Голландияда суу каптоо болуп атат. А жерде Голландиянын деңгээли суу деңиз деңгээлинен төмөн турат. Анан дамба курушкан, куруп атышат, жыл сайын куруп атат. Кум ташып келип, кум төгүп атат. Ушул мындай жумуштарды жасап атышат да. Бирок коркунучтуу жашоого. Анан бул жерде мисалы үчүн көрсөтүлгөн могу неменин тиги океандын тиги кычкылдуулугу төмөндөп, тиги немениси жегиштиги төмөндөгөн. Немеси pH болуп эсептелинеби? Эгер 5,8ден ылдый карай болсо, анда жегич жакка. Эгер андан жогору болсо, төмөн болсо тиги кычкыл жагына, а жогору болсо тиги жегиштик жагына. Тиги таза суу 7-8 pH болот да. Климат жогорулап, тиги океандын суусунда температурасы жогорулап, анан муздар эрип, анын негизинде баягы мындай кеңейет да көлөмүч суунун. Анан суунун деңгээли көтөрүлөт. Анан бул климаттын жылуулануусунун негизинде пайда болгон кырсыктар, токой, анан мореки кийинки ортоңкуда бөөреки суу каптоолор, селдер, анан жер көчкүлөрү берилген да. Ал эми мореки күч немеде тропикалык жана нетропикалык циклондор, катуу шамалдар, куюндар, мөндөр, жанакы неме өткүн жаандар мындай көрсөтүлгөн да. Анан акыркы болуп мореки жер титирөөлөр, цунами деп коет. Жер титирөөнүн негизинде пайда болгон толкундар. Анан вулкандардын атылышы, жанар тоолордун атылышы көрсөтүлгөн. Эми жерде баарын бириктирип неметсе, бул климаттык, метеорологиялык шарттарга жараша могу кырсыктар көбөйдү. Анан 21-жыл кургак жыл болду. Силер телевизордон көрдүңөрбү, интернеттен көрдүңөрбү? Анан могу Волга дарыясынын суусу ушундай азайып кетип, могу кемелер кургакта калышты. Кургакчылыктын эсебинен. Мына кургакчылыктын эсебинен былтыр Виктория деген шаркыратмасынын суусу азайды. Биз жерде сүрөттө көрүнүп турат, бир эле анча-мынча кичинекей эле суулар агып атат. А бул жерде Виктория шаркыратмасы узундугу 11 километрге жеткен шаркыратма болчу, тыгыз суу. Анын неме Виктория шаркыратмасы десеңер,
тиги интернеттен чыгат толтура сүрөттөрчү. Мурункусу кандай болгон? Ал эми мен бул кийинкисин эле алдым да. Анан бул Венецияны сиздер башкача неме элестетесиңер да. Могу жерде көчөлөрдүн ортосунда каналдар бар. Бири-бири менен ошол жердин жашоочулары кайык менен баарлашат. Бири-бирине келишет. Анан былтыркы жыл көрүп турасыздар, кайык эмес мындай суу такырга албай калып, мына оңтойсуз сабалга келди, аң пайда болду да. Анан эми өзүбүздүн Кыргызстаныбызга келсек, климаттын эң эле бир таасири, мына зор таасири бул мөңгүлөргө тийген таасири. Могу жерде 21-жылы биз немеге бардык да, Туурак айыңды деп Шамшы дарыясынын алабында коймасы бар экен. Ошол жерде бир эс алуучу жай курулуптур да. Анан мындай могу тоолордун кыркаларында мөңгүлөрдүн калдыктары эле калыптыр. Мондай. Анан мен тиги ошол жерде эс алуучу жаш балдарды үгүттөп алып, ошо мөңгүгө ээрчитип бардым. Анан алар айтты, аяка биз жете албайбыз, коркунучтуу, тигиндей мындай деди. Мен коркунучсуз жак менен ээрчитип барам. Себеби өзүм глициолог да, мөңгүлөр менен мурун заниматься эткенмин. Мына көрдүңөрбү? Мөңгүлөрдүн калдыктары. Могуреки сайдын ичи илгери толтура мөңгүгө толтурулган болчу. Азыр мындай үзүктөр эле калды, мөңгүлөрдүн үзүктөрү элечи. Анан могу тиги кээ бир сайлардан уже суу агып, ылдый неме түшпөй калыптыр, кургап калыптыр. Илгери могу ар бир сайдан суу ушундай катуу агып, биз ат менен кечип өтө алчу эмеспиз. Анан бул жерге дагы айта кетем, могу климаттын өзгөрүүсүнө туруштук берүү үчүн мына могу бак отургузуулар болот. Неме карагайлар отургузулуптур, пийикта отургузулуптур. Ушундай биздин жерге, кереметтүү жерибизге баары өсөт экен. Только биздин немебиз керек экен да. Анан могу карагай отургузуп, бак отургузуп, силер паркка барсаңар өзүңөр деле билесиздер, тиги парктарда аба мындай салкыныраак, өтө ысык эмес, могу бактардын таасири астында. Анан абанын температуранын өзгөрүүсүнүн прогнозу. Бул жерде мен эң жөнөкөйлүү кылып силерге түшүндүрүүгө аракет кылдым да. Атак ар кандай эсептөө модельдер бар. Ал модельдердин негизинде карталар чейилет. Ал аябай татаал нерсе да, мындай кесипкөйлөргө, адистерге эсептелген да. Эми бул жерде могу 1990 жылга чейин өзгөрүүлөр, температуранын өзгөрүүлөрү көрсөтүлгөн. А бул жерде 1990 жылдан ары карай бизди көздөй, да, анан бизден ары көздөй прогноз берилген. Мен жана айтып кеттим, атмосферада көмүр кычкыл газ болгондуктан температура жогорулап атат. Туурабы? Ошо эгерде көмүр кычкыл газы 1,5 эсе болсо, анда температура жашыл неме сызык менен өзгөрүлөт да. Эгерде тиги көмүр кычкыл газы 2 эсе өзгөрсө, анда моореки неме фиолет сызыгы, анан моореки көк сызык менен неметилген. А эгер
неме тиги көмүр кычкыл газы тиги 5 эсе өзгөрсө, анда могу эң жогорку сызык, кызыл сызык менен неметилет да, өзгөртүлөт, сызылат да. Ошол неме менен, температура менен көздөй, бул жылдык температуралар ошол жакка көздөй барат деген божомол бар да. Бирок дүйнө коомчулугу өзгөчө могу Африка мамлекеттери, жакын мамлекеттери айтып атат, температуранын немесин өсүү ылдамдыгын неметиш керек, токтотуш керек депчи. Где-то бизге 1,5 градус температура жогоруласа деле бизге оорундукту түзөт. Тиги телевизорлорду көрүп атасыңар, тиги Африканы көргөзгөндө жанакы мышыктын тууганы, арыстан, жолборстордун жашоосу кандай? Ысык, чөп жок. Уже жанакы неме антилопалар, тиги немелер, пилдер жашоосу мындай аянычтуу да. Өзү калктагы, ошол жакта жашаган калктагы тамакты ичишпейт. Убагында таза суу менен камсыз болушпайт. Ошо оор абалда да Африка мамлекеттери ушундай тыянакка. Тиги неме климаттын жылуулануусуна оң жактары да бар. Мисалы үчүн температура неме жогорулаганда, жылуулануу, климаттын жылуулануусу пайда болгондо бизде мисалы үчүн от жагуу немеси тиги жылдырылат да. Мисалы үчүн мурун октябрдын 15-inde эле от жага башташчу. Азыр бул өткөн немеде 27-28 неме октябрдан жага баштады, суук пайда болуп. А кээ бир жылдары немеде ноябрда от жагыла баштайт. А кээ бир жылдары байкасаңар кышында кар да жаабай, жаан жаап туруп алды. 60 жыл мурун Бишкектин январдын орточо температурасы -5 градус болчу. 30 жыл мурун -3 градус болду. 2 градуска жылууланды да. Ал эми азыркы мезгилде 3 градус жылууланып атат да, жогорулап атат. Неметкенде эмнени алып келет? Мына кар туруксуз болуп атат, жаап туруп эле кайра эрип кетип атат. Вегетациясы, убактысы өзгөрүлүп атат. Өсүмдүктөр эрте гүлдөйүп, анан баягы неме боюнча, календарылык убакыт боюнча кыш болуш керек болчу да. Мисалы үчүн февралда, мартта эрте гүлдөйүп, анан апрелде кар жаап, суук үшүк алып кетип, мына мен анализ жүргүзүп көрсөм, абрикосту ак өргөдө жашайм. 3 жылда эле жедик. Же болсо мендир уруп кетет, же болсо кар жаап, үшүк алып кетет, же болбосо тиги үшүк ноябрда болот. Ноябрда дегенде күн жылып туруп, анан резко кар жаап, анан баягы гүл байлаган бүшүрлөр өлүп калат. Анан кийин байлабайт андай убакытта. Моореки имаратыбызда айнектелген, мына могу күн жак бетинде карасаңар, жөн эле бир печка жаккандай, меш жаккандай ысык. Себеби күндүн ультрафиолет кыска толкундар өтүп кетет айнектен. Ал эми узун толкундуу инфракызыл толкундар өтпөйт, жылуулук толкундары. Анан ошон үчүн комната жылыйт. Ошондой эле себеп
бул атмосфера тиги парник сыяктуу эле ролду аткарат. Эгерде атмосфера жок болсо, анда биздин планетабыз минус 15 градус суук болмок. Демек, атмосфера тиги жерди бетин сууктан сактап калып, жылытып турат да. Мындайча айтканда 30 градуска. Минус 15 болуш керек болчу, плюс 15 градус болуп атат. Эми буга кошумча дагы ушул атмосферанын эмесине кошумча бу көмүр кычкыл газы, метан дар жана башка газдар кошулат да, парник газ болуп эсептелинет. Суу буусу да кошулат да. Баягы айнек сыяктуу тозуп калат. Ары кой бербейт. Мына ошол себептен эле биздин бул Бишкектин үстүндө ошого окшош да. Жылуулук бөлүнүп чыгат. 600 метрге чейин көтөрүлөт. 600 метрге чейин көтөрүлөт. Анан андан ары көтөрүлбөйт. Неменин үстүндө, Бишкектин үстүндө булганган газдардын булуту пайда болот. Ылдый түшө албайт, себеби ылдый жакта муздак аба. Түшүнүктүүбү? Өйдө жакка көтөрүлө албайт, өйдө жакта жылуу аба. Ошол баягы тоскоолдук кылып турат да. Тоскоолдук кылып турат да. Ошон үчүн булганган газдардын баары топтолуп отуруп, азыркы мурун эгер Бишкектин тегере четинде байкалса, азыр тиги Орто Сай, тиги немени жакты көздөй, Чоң Арык жакты көздөй баратат да. Мурун деген моореки Бишкекти тегерете санитарный зона деп 20 километр мындай бак отургузулуп, эчтеке үйлөрү отургузулчу эмес. Тиги шаар мындай желдесин деп. Азыр тиги үйлөрдүн баарын куруп салды, аба агымдарынын баары тозулуп калды. То есть үйлөрдүн ортосунда мындай ачык жерлер болуш керек болчу. Анан эми үйлөрдү курганда деле мындай баягы неме кылып, баягы агымдардын ылдамдыгын жогорулатыш үчүн адегенде мындай кененирээк куруп, аягында куушураак кылганда аба, шамал, могу кээ бир жерлерде катуу желдер пайда болот, могу этаж үйлөргө барсаңар. Мындай эле ошондой ачыктан мындай башка жерге барсаңар, аба вообще жок. Ошол себептен болуп атат да, булганчу немелер. Сиздерге чың ден соолук, ийгилик каалайм, жакшы окугула. Ошо.